Эмнеге толтура балдардын арасынан именно мени тандап, мага турмушка чыктың дейм да. Анткени мен сүйөм. Анда атаңа айт, той болот. Апи! Өзүмдүн эжекем келип калган турбайбы. Айтпады беле сени айыгып калды деп? Айыкпапсың го, битир. Апам жөнүндө го мен билем, а атам жөнүндө эмнеге эч нерсе айтып бербейсиң? Мен кайнатам. Снос кылдырам, айтып коеюн, э. Челюстуңду снос кылгыча кетип калчы сиңдим. Туалетти бузганга ушунча болдуңузбу? Мына менин кызым Жибекте сулуулук десең, сулуулук бар. Силер алыс кетсеңер, биз силерди сагынабыз. Атам билеби силердин үйдө чогуу жашайт экенибизди? Кандай эс ата? Түндө кошумчаны эсептеп чыктык, силердин атыңар жок го, качан бересиңер? Кандай качан бересиңер, эй? Биз деген тойдун ээсибиз, биз бермек белек, бизге алып келет. Жан, качан балалуу болобуз? Эми аны ойлонбой кой турчу, эжек, ал деле лишний раз расходто памперс. Расход төлөө, биринчи доход төлөп алчы, жумуш тап. Кандай ойлойсуң, баардыгы эле кошумча алып келдиби? Алып келишсе керек. Просто алып келген акчасынан көбүрөөк жегендей болуп атат. Эми туура түшүнөсүң, мен кайын журтум менен жашайм, биякта жатып ал десем деле баары бир каршы систем. Жок, каршы эмесмин. Зайыр, сен менин балам болосуң. Балам? Ооба, мен Зайырдын атасымын. Ооба, сага мен сенин атаңмын десе эле: «О, ата каякта 130 жылдан бери, мен сизди сагынып кетпедим беле?» деп кучактамак беле. Жашоосу. Бензинге акча берейинби? Мейлиң, берсең бер. А мен түшүндүм кимди тартканымды. Бул эмне бала үй бүлө я? Атасы тантайып 30 жылдан кийин келет, баласы болсо битир. Ким битир? Битир деген эле сонун го. Мен битир дегенге аябай көнүп калыптыр.